Жолдош полковник, Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын борбордук аппаратынын атайын ротасынын жана Бишкек шаарынын Ички иштер башкы башкармалыгы боюнча милициянын кайгуул кызматы башкармалыгынын өздүк курамы атайын «Бахус» аттуу рейдтик иш чарасында саптык нускамага сапка тизилди. Саламатсыңар, жолдоштор! Урматтуу коллегалар, өзүңөргө белгилүү болгондой, биздин министрибиздин, урматтуу Улан Омокановичтин буйругу 2 айлык рейдтик иш чаранын негизинде «Бахус» аталышында рейд өткөрүлүп атат. Шаардын аймагында бир дагы эрежени одоно бузган жана айдоочу мас абалында айдоочу болбош керек. Ошого байланыштуу ишти күчөтүлгөн тартипте алып барабыз. Биздин ардагерлерибиз кошо чыгып атат. Ресторан, кафелерде жана ошондой эле эс алуучу жайларда бир дагы жерде мас абалындагы айдоочу болбош керек. Биз, ардагерлер, мына 2 айлык буйрук боюнча министрдин сотрудниктерге, ардагерлер жардам берип атабыз. Айдоочуларга эч качан мас болуп рулда отурбагыла, жол эрежесин, ылдамдыкты бузбагыла. Ошондой эле перекресток кызыл светтерге өткөндөр көбөйүп кетти. Ар бир нарушение жол кырсыкка алып келет. Тынчтык учурунда жол кырсыгынан көп элдер каза болуп атат. Ошону сиздерге кайрылып, жол эрежесин азайтууга биз, ардагерлер, өзүбүздүн салымыбызды кошуп жатабыз. Кыргыз Республикасынын борбор шаарында коомдук коопсуздукту жана жол кыймылынын коопсуздугун сактоого, кызмат алып баруу учурунда мыйзамдуулукту жана кызматтык тартипти сактоого, жарандар менен баарлашууда тымык жана так мамиле жасоого, жыйынтык борбордук аппаратта.